Чындыгында мугалимдик кесип өтө татаал, түйшүктүү кесип, тузу оор болгону менен наны таттуу. 11-класстардын жалпы республикалык тестирлөөсүнө даярдык көрүү үчүн ата эне деги эле окуу жайлар, андан сырткары мындай «Лидер Азия» сыяктуу окуу борборлору иштеп келет. Окуучуларды олимпиадага даярдоодо дагы бул окуу борборлорунун күчү чоң. Айрыкча «Лидер Азия» окуу борбору 11-класстарды, деги эле окуучуларды жалпы республикалык тестирлөөгө, олимпиадаларга даярданууда башка окуу жайлардан, окуу борборлорунан алда канча алдыда десем болот. Бүтүндөй республикага чейин аты кеткен, өзүнүн предметинин ээси, күчтүү мугалим Нургүл Тайыр кызы. Нургүл Тайыр кызы ал мугалимдерди дагы окутат, андан сырткары бүтүрүүчүлөрдү дагы тынымсыз, онлайн форматта болобу, оффлайн форматта болобу, окутуп келет. Анын сөзсүз түрдөгү ийгилиги, натыйжалуулугу биз көргөндөй олимпиададан, жалпы республикалык тестирлөөнүн жыйынтыгында кашкайып көрүнүп турат. Баарыңыздарды «Лидер Азия» окуу борборуна чакырам. Келиңиздер, билимиңиздерди жогорулатыңыздар.